Салам, мекендештер! Биз бүгүн Назира эженин сделкасындабыз. Бүгүн ийгиликтүү аяктады. Назира эже Балашихадан эки комнаталуу батир алды. Өзү Тверде болуп, квартираны даже көргөн эмес өзү. Просто по видео тандашты кызы экөөбүз, Зарина эже экөө. Назира эже, кандай сизде сезимдер болуп атат? Бөлүшүп кетсеңиз, компания боюнча, процесстер боюнча кантип обращение алдыңыз? Мои процессы. Я очень, кстати, довольна. Кубанып жатам аябай. Эмне дешимди да билбейм. Десем дагы, кыздарга аябай чоң рахмат. Менин тандаган жерим Балашихадан жакты. Биз по видео көрдүк, тандадык, жакты. Сегизинчи этаж, двухкомнатный квартира. И вот я очень довольна. И кыздарыбызга аябай чоң рахмат. Почему именно Балашиханы тандадыңар? Ушул эмне үчүн именно двухкомнатный, ошол эмнелердин айырмасын? Ну, выборочно келгенде, чтобы мне удобно было, я хотела в городе жить. Биз Тверде жашайбыз өзүбүз. И внучкам удобно было, кыздарыбыз уже чоңоюп калды, мектепке барганга оңой болот деп ойлоймун. Садики бул жерде. Все. Ошондо геолокациясына ошо. Удобно, да. Мне очень, кстати, удобно, да. Мен өзүм официально иштейм во ВкусВилл. Заявка жибергенбиз. Биз интернеттен таптык бул кыздарды. Квартира табышты. Все, спасибо девочкам, менеджер, кто там, Гүлнур и жетекчиси Самара эже. Аябай жакшы эжелер экен, жардам беришти. Короче, вот так. Биринчи одобренияны ноябрда алганбыз, но тилекке каршы бир объектти тандаганбыз Балашихадан тоже, банк урезка кылып, ал менен чыга албай калдык. Но тез эле убакта экинчи квартираны, который вот уже сделкага чыктык, бүгүн ийгиликтүү аяктады. В конце этого месяца ключун алабыз, Кудайым буюрса. Вот, и ошол, мекендештер, ким күтүп жатса уже одобрениясын же болбосо ключун күтүп жатса, же болбосо сделкасын күтүп жатса, сиздерге сабыр тилейбиз и чтобы до результата прям. Ушу ноябрь месяцинде болбой калды эле. И бул месяцте, февраль месяцте, 21инде уже заключили договор. Ну да, сделку, да, сделку. И все, я могу сказать. Я очень довольна. Самое главное, я, конечно, сама в восторге, переживаю. Все очень хорошо. Спасибо.